Таң маанай программасы бүгүн 15 июнда жалпы мусулман эли биздин улуу майрамыбыз болгон Орозо айт майрамын белгилеп жаткан учур айтыңыздар маарек болсун деп биз студиябызга келген конок менен азыр сиздердин сурооңуздарга да балким жооп беребиз э. Ооба. Бизде конокто болсо Кыргызстан ислам университетинин окутуучусу Улан Усупов агайыбыз келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Айт маарек болсун. Айт маарек болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Урматтуу бир туугандар, урматтуу мусулмандар, жалпы Кыргызстан элин бүгүнкү ушул куттуу Орозо айт майрамы менен маарек болсун деп чындын дилимден куттуктап кетемин. Жалпы жамаатыбыздын ушул биздин мусулман коомчулугунун атынан. Биринчи эле сурообуз ушул эртең менен намазды окудуңуздар, анан бүгүн уже айт майрамын белгилеп жаткан учуру. Бүгүн айт майрамы кандай белгилениш керек? Ошол боюнча айтып берсеңиз. Айт майрамы деп өзү айтып тургандай, эң биринчиден бул майрам пайгамбарыбыз ошол Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мединага көчүп барган мезгилде ошол жерде эки майрам белгиленишкен да. Анан Алла Тааладан пайгамбарыбыз суранып ушул эки айтты алардан дагы мааниси, шааниси бийик болгон эки айтты жараткан Алла Таала ырголоп тартуулап берген да. Анан ошол күндөн ушул күнгө мына пайгамбарыбыз бизге мурас кылган Орозо айт анан Курман айт удаа келүүчү эки майрамды майрам деп келебиз. Бул ошол ислам дининдеги мусулмандардын эң улуу эки майрамы да. Анан бул майрамды кандай майрамдаш керек дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул ушул шүгүрчүлүктүн анан Алла Тааланы эстөөнүн майрамы деп белгилеген. Ошон үчүн баягы таң заарда баягы мусулмандар ошо гусул дааратын алып жакшынакай кийимдерин кийинип жыпар жыттарын себинип майрамдык маанай менен ошол айт намазга барышат. Айт намазда ошол эки ирекет айт намазды окуп текбирдер чалынып хутбалар окулуп ал жерде ошо куран окулуп бата кылып тарабынан айттай башташат да. Анан айттагандан бүгүнкү күндө бизде баягы айттоо дегенде эң жок дегенде жети күнгө чейин айтташ керек деген түшүнүктөр бар. Бул эми ислам шариятында көрсөтүлгөн эмес, бирок Кыргызстанда биздин элибизде бул адат болуп калган да. Жакшы адат боло турган болсо анан ислам дини чанбайт, ислам дини танбайт. Эң жок дегенде бир жети үйгө кирип айттаган эмнеси жаман болсун, туурабы? Бул эми ал акыбалды сурашып бул бир кыргыз элинин өзүнчө бир акылмандыгы, даанышмандыгы катары эсептесек болот да. Ошон үчүн баягы айттап бүгүн айтташыбыз керек. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дин мындай жашоосун карай турган болсок айттаганда биринчиден жөө барчу экен да. Ошол үйгө мечитке чейин анан ошол мындайча айтканда айттаганда анан мечитке барган учурда жөө барып анан жөө келген экен да. Ошон үчүн бул сүннөт. Анан баратканда башка жол менен келатканда башка жол менен келчү экен да. Эмне үчүн дегенде ошо баратканда ошол көчөнүн элдери менен көрүшүп майрамдашып ал акыбал сурашып келатканда башка жол менен дегенде ошол жакта дагы адамдар менен көрүшүп майрамдашып деген тилектери. Анан эртең менен эрте ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушул орозо айт менен курман айттын бир айырмасы орозо айтты эртең менен ошол айтка бараарда курма жеп алып чыкчу экен да. Мындайча айтканда ошол күнү орозо эмес экендигин билдирүү максатында деп алымдарыбыз белгилеген. Ошон үчүн бир эки үч курма жеп андан кийин барчу экен. Ал эми курман айтта болсо эртең менен эчтеке жебестен барып андан кийин намаз окуп намаз окугандан кийин ошо курмандык чалынганда ошо курмандыктын этинен биринчи ооз тийген болгону жакшыраак болуп эсептелет да. Негизинен айт ошондой. Анан бүгүнкү күндө дагы эмне кылыш керек дегенде бүгүнкү күндө ошол садакалар берилиш керек. Өзгөчө битир садака ушу айт намазга чейин берилиш керек. Киши башына өзүңөр билгендей ушул 30-35 сомдон баштап белгиленип 480 эми тоголоктоп айтканда 500 сомго чейин ар ким өзүнүн акыбалына жараша ошо киши башына жан башына ошол бир шүгүрчүлүк катары ошол битир садаканы муктаж болгондорго берип коюшубуз керек өзүбүздүн тегерегибизден баштап же болбосо мечиттеги атайын кутуларга салып алар ошо муктаждарга таркатылып берилет да. Анан айттуу анан өтүп кеткендерибизге албетте бара алсак ошо жаткан жайлары жакыныраак болсо ошолорго барып куран окуу курандын собун аларга багыштоо э андан кийин араздашып жүргөндөр болсо жарашуу кечирим суроо себеби мына биз айт дегенде ойлоп көргүлө мына кыргыз эли бекеринен айткан эмес 30 күндүк орозо ойто зартар жолошо деп оюбуз дилибиз акыл эсибиз тазарып тунарып мындайча айтканда ушул сабырдуулуктун айы мунун сыйы бейиш деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам белгилеп айткандай эми буюрса мына аруландык тазаландык андан сырткары башка бир хадисте ушул ишенип ыйман келтирип собун бир гана Алла Тааладан үмүт кылып орозо кармагандардын өткөн кеткен күнөөлөрү кечирилет дейт. Мындайча айтканда күнөөлөрдөн арылган тазарган тунарган бир абалда
ушул ыйманыбызды, классыбызды бекемдеген бир абалда биз сүйүнүп, кубанып майрамдап аткан кербезибиз да. Майрамдын мааниси, шааниси мына ошондо. Биз телекөрүүчүлөргө дагы бир жолу кайрылып кетели. Бизде конокто Кыргызстан Ислам университетинин мугалими, устаз Улан Усупов агайыбыз отурат. Эгерде сиздерде кандайдыр бир ушул айт тууралуу же болбосо башка суроолор болсо, бизге түз байланышка чыксаңыздар болот 56-56-72 номерлерине. Биздин экинчи сурообуз да анан ушул орозо бүттү, ороздон кийин бүгүн айт, айтты кандай белгилеш керек экенин айтып бердиңиз. Анан 6 күндүк орозо деген да бар да. Мына ушул боюнча дагы элдерге маалымат берип кетсеңиз. 6 күндүк орозо дегенде биз эми бүгүн мына Шавал айынын биринчи күнү да. Орозого ошо Рамазан айына уда келген Шавал айы. Анан негизинен ушул эми бир аз бир күнү кээ бир алымдардын көз карашы боюнча 2 күнү, кээ бир алымдардын көз карашы боюнча 3 күнгө чейин ушул айт майрамдалат да. Негизи орозо айт. Бирок айттардын ушул баягы орозо кармоо арам болгон күндөр бар. Бул ошол орозо айттын биринчи күнү. Себеби элдин баары майрамдап тамак ичип эметип атканда бирөөнүн орозо кармашы, себеби айт болгондугу үчүн орозо кармашы арам болуп эсептелет. Анандан сырткары ошол курман айттын 4 күнүндө баягы курмандык чалынуучу курман айт 4 күнгө созулат, курмандык 4 күн бою чалынат. Ошол күндөрдө орозо кармоо бул арам болуп эсептелет. А калган күндөрдүн баарында кармала берет. Ошондуктан бүгүн мына айт күнү, анан эртеңден баштап кайра ошол катар менен 6 күндү кармап бере турган болсок, 1 жыл орозо кармадан сооп табабыз да. Эмне үчүн дегенде, бир жакшылык кылганга 10 сооп берилет да. Мына математикалык жол менен айта турган болсок, анан 30 күн кармай турган болсок, мунун 300 соопко ээ болдук да. Иншалла. Анан дагы 6 күн кармай турган болсок 60 сооп. Ошондо 360 бир жылда 365 күн. Ошо бир жылда 365 күн орозо кармагандай сооп табабыз деген ниетте кармап кое турган болсок эң сооптуу болуп эсептелет. Бул ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинде осуятында да белгиленген. Биз ошол алымдарыбыздын пайгамбарыбыздын мындай чын көрсөтүп берген жолунда ошол 6 күндүк орозону, себеби денебиз бүгүнкү күндө ошо орозо кармоого дагы мындай айтканда көнүп калган, орозо жеңил, себеби баягы жаңыдан орозо кармап аткандар кичине оор болушу мүмкүн, а бирок орозо кармап жүргөн анан тем более бул Рамазан орозосун кармагандар үчүн өтө жеңил болот. Ошон үчүн 6 күн орозону кармап койсок Шавал айында 1 жыл орозо кармагандай сооп табабыз, Алла тааланын ыраазычылыгына жана кечиримине иншалла жетебиз. Анан ага айтсаңыз да, ушул Рамазан айындагы орозону, 30 күндүк орозону кармабай туруп 6 күндүк орозону кармаса болобу? Эми 6 күндүк орозону кармаса болот, бирок баягы мындай чыкканда эң жакшысы ошо орозо Рамазан айындагы орозону кармап, анан бул экөө бири бири менен байланыштуу болуп атпайбы негизинен. Анан кээ бирөө жок, эми баягы Рамазан айын кармаган жок, бул орозону эмне кармаг элем дебеш керек да. Бул орозону кармап койсо, анан бул жыл эгер орозо Рамазан орозосун кармабаган болсо, эмки жылга ниет кылып буюрса эмки жылдан кармаса жакшы да. Себеби бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, эгерде силер орозонун мындай айтканда орозонун орозо аркылуу Алла таала адам баласына бериле турган сыйлык соопту билгениңерде бир ай эмес бир жыл бою орозо кармайын деп умтулмаксыңар, ошону эңсеп самамаксыңар деп айткан жери бар да. Ошон үчүн баягы орозо ай бул ушундай кут берекенин айы, мындай айтканда ырыскыларыбыз көбөйтүлгөн берекелүү бир ай, ырыскыбыз кеңейген. Андан сырткары ушул сабырдуулуктун айы, такваалыктын айы, Курандын айы, мындай айтканда айлардын эң сулуусу жана улуусу, же болбосо 12 айдын султаны бул орозо айы да. Биз ошол ай менен бир жагынан кейип турабыз. Эмне үчүн дегенде, орозо ай өтүп кетти. Бул жылы Алла тааланын мындай айтканда бизге мусулмандарга болгон бир ырайымы, мээрими менен өтө жеңил кармадык туурабы. Салкын болду, жеңил болду дегендей. Анан мындай сан жагынан карасак деле өтө көп сандагы мына мамлекеттик мекемеде болсун, жеке ишканаларда болсун, студенттер болсун, окуучулар болсун, мындай сураштыра келсек өтө көп сандагы элдер орозо кармады. Бир эле статистика, мен ошол негизи Максым Шорону көп ичем, анан Максым Шорону жанынан өтүп баратканда эжекелерден сурап койчу, кандай өтүп атат десем, баягы азыраак өтүп атат, слабый болуп атат дейт да. Анан анда орозо кармагандардын саны көп экен деп коем да. Сүйүнүп э. Сизге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз ушул улуу күн, улуу майрам тууралуу аз да болсо түшүнүк берип айтып бергениңиз үчүн. Бул жерде дагы бир нерсени кошо кетейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бул күндөрдү ушул текбир кетирип, текбир менен улуктагыла деген да. Ошон үчүн баягы намаз окканда текбир чалынып атпайбы? Аллаху акбар, аллаху акбар, аллаху акбар, аллаху акбар, ла илаха илляллах, валлаху акбар, валлаху аллаху акбар ва лиллахил хамд деп ушул текбирлер же болсо аллаху акбар деп, альхамдулиллах деп,
Субхан Аллах деп, анан Ла Илах Иллаллах деп, анан өзгөчө Аллаху Акбар деп айтуу менен дөбөгө чыгып бараткан мезгилде, дөбөдөн түшүп бараткан мезгилдерде, жөсө көчөдө жайма жай жүргөн мезгилдерде, айттап жүргөн мезгилде ушуларды көбүрөөк айтканыбыз Кудай Таалага бизди жакындатуучу амалдардан да. Себеби зикир чалуу менен жана шүгүрчүлүк келтирүү менен. Зикир чалган сайын биз Алла жүрөгүбүз жибип, ийманыбыз, ыкласыбыз бекемдейт. Шүгүр келтирген сайын биз мындай чыкканда Алла Таала ырыскыбызды кең кылат да, анан капилет жанагындай кайдыгерлик деген уйкулардан ойгонобуз да. Бул да хадисте баяндалып өткөн да иншалла. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Айтыңыздар маарек болсун дагы бир жолу. Жалпы элимди айт маарек болсун дейбиз. 70 күндөн кийин келе турган иншалла курман айттарда да бирге чогуу бололу. Ушул айттарды, орозолорду дун анан окулган курандардын мечиттерде мына хатмы курандар менен тарави намаздары окулду, ушулардын окулган курандардын кармалган орозолордун ушундай аракеттердин мындай айтканда нуру менен Кыргызстанга ушул жакшылыктын, ыймандуулуктун, берекенин, ынтымак биримдиктин мындай айтканда символу болуп нуру жаап, ушу элибиз өсүп өнүккөн, өркүндөгөн бакшактуу, бакты алайлуу, бак дөөлөттүү, төбөсү бийик көтөрүлгөн башка элдер менен тең ата болуп турган улуу жана сулуу элдерден боло берсин деп тилек этем да. Амин. Айтканыңыз келсин. Бирге болсун. Алла ыраазы болсун сизге. Силерден да. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Ал эми биз болсо таң маанай көрсөтүүсүн улантабыз. Эч кайда алыстабаңыздар.